Митингке чыккан окуучулар менен мугалимдер, президенттин коопсуздугуна кабатыр болгон Балбак Төлөбаев. Төө ашууда кар жаап, жолдор жабылды. Ушул жана башка окуялар менен берүүнү баштайм, саламатсызбы? Бишкекте номер 1-чи мектеп-интернатынын окуучулары митингке чыгышты. Нааразычылык акциянын видеосу социалдык тармактарга жайылууда. Анда окуучулардын кетсин деп кыйкырып жатканын көрүүгө болот. Мугалимдердин айтымында окуучулар иштен алынган директорду колдоо үчүн чыгышкан. Ал эми окуя боюнча Бишкек мэриясы маалымат берип, мурдагы директор Матканова бир нече жолу мыйзам бузган үчүн кызматтан бошотулган. Ага карабай иш кагаздарын, ошондой эле иш бөлмөсүн тапшыруудан баш тартып, директордун милдетин аткаруучунун ишине киригишип келген. Окуу жайдагы мыйзам бузуулар боюнча атайын комиссия түзүлүп, жыйынтыгында номер 1-чи мектеп-интернатын, номер 71-чи Тоголок Молдо атындагы жетим балдардын мектеп-интернатына кошуу чечими кабыл алынгандыгын кала башкармалыгынан билдиришти. Финляндиялык компания Кумтур кенендеги калдык сактоочу жайын кайра иштетет. Кумтурдун маалыматына ылайык, Моцо Ототек компания 22 өлкөнүн ичинен тандалып алынып, калдыкты кайра иштетүү ыкмасы эң оптималдуу деп табылган. Кумтордон 27 жыл ичинде калдык сактоочу жайда 150 миллион тонна калдык чогулганын кошумчалашты. Ишкана агендеги калдыктарды кайра иштетүүдөн мамлекет 2040 жылга чейин 3,5 миллиард доллар пайда көрүшү мүмкүн. Завод жылына 12 миллион тонна калдыкты кайра иштетүүгө ылайыкташтырылып, 2026 жылдын 2-чи жарымында иштеп башташы керек. Кумтор кенендеги калдык сактоочу жайдын калдыктарын кайра иштетүүдөн алтын алуу пландалып жатканы 2023 жылдын февралында эле айтылган. Анда калдык сактоочу жайдан алына турган алтындын баасы 3,5 миллиард акш доллары деп бааланып жатканы белгиленген. Бүгүн Бишкектин 1-чи май райондук соту Генпровод иши менен абактоо отурган саясатчы активисттердин баш коргоо чарасын кароодо. Анда Айданбек Акматов, Рейта Карасартова, Акыл Айтпаев, Атай Бейшенбек, Али Шабдан, Эрлан Бекчороулу, Айбек Бузурманкуловтор сотко жеткирилди. Аялдардан жалгыз абакта калган Рита Карасартованын соту эртеңкиге жылдырылды. Анын себеби жактоочусу ооруп калып келбегенине байланыштуу экени айтылды. Эртең бүгүн адвокатым ооруп келе албай калды. Эртең экинчи сот каралат, ошолор менен бирге. Жок дегенде Рита Карасартованы жаш балдарды анан эки аксакал кишибиз бар пенсиядагы. Экөөнүн тең сакары бар. Ошолорду чыгарып койду чоң иш болду. Саясий туткундарды колдоп келген жарандык активист Өндүрүш Токтоносыров 1-чи май райондук сотунун имаратынын алдында сотторго жарамазан айтты. 12 айда бир келген орозо жан, 12 айдын орозо алпы экен, жарамазан айтылуучу шарт экен. Жарамазан айтам жарамазан, орозонун 30 күнү ойгон болсоң, о байеке, курсагын жарабасам. Адыр-адыр тоолордон айгыр минип мен келдим, айгыр оозум тарталбай ушул сотко туш келдим. Жарамазан айтамун жарамазан, казан аяк калдырай. Май томуруп жатабы, ак жеринен жалдырай, түрмө болуп жатагы, жаман болду элиме, кемпир абат чатагы. Жарамазан жарымы арам экен, жаркыраган Рита кыз жана көптөр орозодо камакта калган экен, о жараткан бул жашоо жалган экен. Ыйгайда бир келген жараткандан ыйман сурап, ырдаймын таң аткандан. Ыйман берген о кудай сот акеге кожоюнга олтурган бийик жерде ыйман берген жараткан бийликтерге. Жарамазан жүн эмес жарамазан, жаратканга жагаар иш кылгылачы, жатышкан бул түрмөдө жарандарга жакшылыктын жарыгын сунгулачы. Ыйгайда кутулуп күнөөлөрдөн разылык алкышка туңгулачы. Жарамазан ырма өндүрүштүн жакшылап бир көңүлдү бургулачы. Орозодо 30 күн ыйгайда сот аке бир соо иш кылгылачы.
Eske salsak, былтыр октябрда Кыргызстанда оппозициялык маанайдагы бир топ саясатчы, укук коргоочу активисттер жалпы 30га жакын адам жапырт кармалып, азыр 20га жакыны абакта отурат. Бир нечеси ден соолугунан улам үй камагына чыгарылган. Өлкөнүн муфтии Замир Ракиев 16 апрелде Бажы төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовго чын жүрөктөн кылган кызматы үчүн ыраазычылык кат тапшырды. Бул тууралуу Кактус медиа басылмасы жазды. Анын видеосун Матраимовтордун үй бүлөсүнө таандык Исмаил Ата фонду жарыялаган. Иш-чара Карасуу районундагы Исмаил Ата мечитинде өткөн. Эскерте кетсек, 2021 жылдын башында 1-май райондук соту Матраимовду коррупцияга күнөлүү деп тап, 260 000 сом айып төлөө өкүмүн чыгарган. Ал эми Матраимов өзү коррупцияны мойнуна алып, келтирилген зыяндын калыбына келтирүү үчүн 2 миллиард сом төлөп абактан чыгып кеткен. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Ошондой эле чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бүгүн комитеттин жыйынында депутат Балбак Төлөбаев Бишкектеги авариялык абалдагы ипподромго президент кантип киргизилип жатканын айтып, президент отурганда кулап кетсе эмне болот деп аткаминерлердин коопсуздугуна сарсаны болду. Жаңы ипподром курулмайынча Чолпон Атадагы ипподромду пайдаланыш керек дейт ал. Ат майдандар боюнча саясатыңарды өзгөртүшүңөр керек. Чолпон Атадагы ат майданы эң сонун ат майданы курулган азыр четинен талкалана баштады. Bunda unikaldığı at maydanı Orta Asya'da atı ötü az. Eğer bunu az tezaranın içinde biz Çolpon Ata'da at maydanına gönül vurup ayakta onda olsak yakında joğutuz. İtak Bişkek'te at maydanımız yok. Ama sama finansirovanı hoz rasyotu ötkörüp koyup tursunlar at maydanı anı alpar almayın. Azır mına Bişkek'teki Akkula at maydanı bir talkalanıp avariyni situasyoda turat oson üstüne oturup alıp prezident bütkül hükümet müçeleri nemeni görüp atar. Oyun soğuktu. Kulap geçse çemne olat. Kim cevap veren? Al men merv olup aparat çetekçi oğlu iştep durgan vaktilerinde zakülçeni var. Emçeyse hiç kim oturbaş gerek, hem kim girbeş gerek degen. Men tangalı otam ezgi o. Anti oşak ruhsat veriyordu prezidentin hükümet başçılarının başkalarının oşun oturganına. Bunu öte korkunuştu derse, ağa barbaş gerek. Эмне болсо дагы депутаттын айтканынын деле жөнү бардыр. Бирок карапайым элдин камын эл өкүлү ойлобогондо ким ойлойт деген ой жаралат. Жогорку жака жагынам деген Балбак Төлөбаевдин буга чейинки бир нече сөзү сынга алынган. Бизге эле кыйын болду. Өй жактан Адахан Кесенбаев сурушат, бияктан Камчы Кыдыршай сурушат акелерим. Ича, баары жакшы болот ынтымакта болсок. Ошол үчүн талтайбай жүрсүңөр. Бир тарапта турсаңыз ошондо урушпай дейсиз. Мен деген өкмөт тараптамын. Билесиз. Саламаттыкты сактоо министри Гүлнара Батырова бир жыл мурун кырсыктан күйүк алган медайы Мырыскүл Сезбек кызы менен жолугушту. Бул туурасында министрликтин басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык жолугушууда министр Мырыскүл менен барлашып операцияны кайда жасай турганын тактап, саламаттыкты сактоо министрлиги колдоо көрсөтүп дарыланууга жардам берүүгө даяр экенин билдирген. Буга чейин 27 жаштагы Рыскүл Сезбек кызы Супер ТВ каналына берген маегинде былтыр газ менен жүрүүчү унада бара жатып, жолдошу чеккен тамекиден жалын тутанып, денесинин 80% күйүп калганын айтып, дарыланууга жардам сураган. Тойдон чыккамбыз анан. Экөөбүз кетип баратып, газ чытынганда машинанын ичинде экөөбүз эле болчубуз, балдар жок болчу анан газ чытынганда. Күйөм тамеки чекти, ушу ичинен зажигалкасын күйүскөндө ошо өрт чыгып кетти. Анан экөөбүз чыга албай автоматический блокировка болуп калат экен автомат машина. Күйөөм эле эшикти ичинен тепкилеп атып эптеп ачты. Төв ашууда кардуу борондон улам унаа тыгындары жаралып, жүк ташуучу унааларга чектөө киргизилди. Бул тууралуу транспорт жана коммуникациялар министрлигинен кабарлашты. Маалым болгондой, тынымсыз жааган кар жана борондун кесепетинен тыгын жаралып, жайкы дөңгөлөктөр менен унаалар ашууга чыга албай жатат. Кошумчалай кетсек, өлкө аймагында бүгүн 17 апрелде аба ырайы кескин өзгөрүп, абанын температурасы төмөндөшү күтүлүүдө.
Günün kısaca kavarları uçlar boldu. Bizden sosyal tarmaklarga katılıp objektivdüm